Салам, достор, кандайсыздар? Жаңы бир платформа. Бул жерге email, бул жерге пароль, бул жерге ушул паролду кайталап жазасыздар, бул жерге тийбейсиздер, анан sign up ты басып аласыздар. Мына, кирип алгандан кийин бизге айтып атат, VIP 0ду да 0,20 центтен иштесеңиздер болот экен. Андан кийин 9 доллар салып, күнүнө 2 доллар 60 цент иштесеңиздер болот экен. Азыр биз үчүн ушул тариф ачык. Азыр үч задание аткарабыз. Мынакей, бул жерди басабыз, бул жерди басабыз, анан бул жерди басабыз. Эми ушул жерден акчаны чыгарууга коебуз, 2 доллар 60 цент. Мына, достор, 2 доллар 60 цент деп жазып алдык. Бул жерге TRC20нын адресин койдук, бул жерге пароль жаздык. Эми confirm ду басабыз. Успешно кетти. Азыр бул жака кирип, финансы деген жерден көрсөк болот. Мынакей, 2 доллар 60 цент чыгарганыбыз турат. Мына, достор, 2 доллар 60 цент чыгарганыбыз түштү, 238 сом болот экен. Бүгүн 18тен 17 мүнөт өткөндө акча бир мүнөттүн ичинде келип түштү. Мынакей, ушул сайттан чыгарганыбыз. Бул жерде тарифтер боюнча тааныштырып кетсем, сиздер киргенде эле VIP 0 тарифи, ой, VIP 1 тарифи ачык болот, күнүнө 0,20 центтен иштесеңиздер болот. Ал эми VIP 2 тарифин алыш үчүн сиздер 9 доллар салып алышыңыздар керек. Ал эми VIP 3 тарифин алыш үчүн 40 доллар салышыңыздар керек, күнүнө 18 доллар иштейт экенсиздер. Ал эми VIP 4 тарифин алыш үчүн 140 доллар салып, күнүнө 55 доллар иштейт экенсиздер. Ал эми андан кийинки тариф, 240 доллар салсаңыздар, күнүнө 155 доллар иштейт экенсиздер. Андан кийинки тариф 340 доллар экен, күнүнө 255 доллардан иштейт экенсиздер. Калган тарифтер менен дагы ылдыйга түшүп, таанышып чыксаңыздар болот. Өзүңүздөр көргөндөй, почти 50% менен төлөп берет экен. Ошондуктан да риск бар, риск бар экенин да эсиңиздерге алыңыздар. Биз 9 доллар салып, 2 доллар 60 цент чыгарып алдык. Анан кошумча адам чакырып иштесеңиздер болот. Бул жерде ссылкаңыздарды алып, ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, адамдар сиздердин командаңыздарга кошулса, сиздерден үч уровеньден акча түшүп турат: биринчи уровеньден, экинчи уровеньден, анан үчүнчү уровеньден акча түшүп турат. Анан акча кантип салабыз дегендер үчүн, мынакей, бул жерди басып, бул жерден адрести копировать этип аласыздар. Ушул адреске акча которсоңуздар, бир 3 мүнөттүн ичинде келип түшөт. Ошол, достор, өзүңүздөр көргөндөй, аябай чоң процент менен төлөп берет. Ошондуктан риск дагы чоң. Риск кылам дегендер иштеңиздер, эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар. Биз бул сайтка 9 доллар салып, бүгүн эле 2 доллар 60 центтин чыгарып алдык. Эми акчабызды актап алабыз деген ойдобуз. Бизге ийгилик, сиздерге болсо тынччылык, тынч болуңуздар.